Оңго буруп туруп, мыяка көздөтүп калгансың. Кайра буруп туруп. Болду, болду. Салам алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары. Мынакей, бүгүн Жалал Абад областы, Нокен району, Момбеков айыл өкмөтү, Калин айылынан ошол сиздер көрүп турган, так, карагер тору сатууга чыгып атат, туугандар. Ээсинин айтуусу боюнча, суу айда жүрүп келген экен айгырда. Быйыл жазгы эки асы болот экен. Азыр дагы так даана кылып, ээсинин өзүнөн маалыматын алабыз. Кандай кылып баштайбыз? Биринчи нары бери жылоолоп, кичине аттын мүнөздөрүн көрсөтөлү, анан кийин маалыматын берели. Жаныбар. Хуй, хуй, хуй. Ушундай токтотуп, маалыматын баштай берели эми, жашын, боюн кылып. Жазга эки асы. Аха, жазга эки асы. Ушундай кош жылкы да. Суу айда жүрүп келди дедиң айгырда? Суу айда жүрүп келипти. Буту колу тазабы, ден соолугу, жеп ичиши? Ден соолугу таза. Жеп ичиши жакшы. Аха. Ушул экен, бою канча чыгып калат? Бою 1,65. Бою 1,65. 65 чыгабы бою? Жаныбар. Жипке тартып көрдүк эле да. 67,5 чыкты эле. 65 ушундай деп койдум да мен. 65. Окей. Айгыр койсо болгудай экен, а? Өзүбүздүн кыргыз жылкыданбы? Таза кыргыз да. Таза кыргыз жылкы. Улакка салдыңарбы? Улакка сала элекпиз. Улакка салына элек. Минген адам жок, үйдө турат да, кош экен. Так. Мындай жетелеп караганга болобу же өтө эле коштонуп алабы же кандай? Жок, жетелеп карап атабыз. Жетелеп караганга жош, мингизет, короче. Мингизет. Басыгы да сонун, тегиз. Так, боюн, жашын айттык. Улакка кандай болот эми? Аттын мүчөсү жагып калып, улагына кызыгып калса, келип салып көрө береби, а? Мынакей, туугандар. Арканкы эки буту ак экен, а? Аттын кашкабагын жакыныраактан дагы тартайлы. Жаныбар. Номерлору. Аттын көкүрөгү ушундай кыймылдатпай турсаң, арт жагынан дагы тартайлы атты. Ушундай бастырып түз. Айгыры жакшы экен, ама аттын мүчөлөрү да жакшы экен. Шамдагай жылкы экен да. Мынакей. Делевой экен да. Бакилички делевой экен да баскандар, а? Дастан, кош деп калдың эми, жакшылап мүнөздөрүн айтып берем. Муну мисалы ат жактырып, азыр көпчүлүк Москвага кетип калышат сезон бүткөндөн кийин. Аял кишиге карап калат. Эми айгыр кое берсе, жайлоодо жүрө берет. Эгер айгырга алам деген адам болсочу, анан мингенде эле кичине коштонобу же мындай жетелеп караганга? Мингенде нормально. Эми анча мынча коштонуп калат, а? Али мисалы ат караганда биз тагынан өтүп, мияктарынан өтүп жүрө беребиз го. Ооба. А буну тагынан өтө албайсың да. Короче, Серьезный мамиле кылыш керек экен да. Серьезный мамилеге. Мындай аркасынан өтө калып. Андайга унабайт. Кыскасы, качта берет тегерен. Бул көп туруп калды да. А, бир жерде туруп калды да. Минген адам жок, жалаң катты мойна. Семиз дегин. Туш керек эми. Жакшы. Айгыр койсо болгудай экен. Эми улагын салып көрбөдүк дейсиң. Эми кызыккан адам болсо, салып көрүп, сүйлөшө берет а. Эми баасын айтайлы эми аттын. Баасы 200. Баасы 200 000 сом. Бою 1,65. Жакын эле. Жакын эле. Анан көкүрөгү зор экен да жаныбардын. Окей. Төленген, сөйленген, урунган травма жок а. Таптаза. Жакшы. Төртүнда тең такасы бар. Маалыматын тегиз эле бердик окшойт. Аттын ары бери чубап чабып коесуңбу? Чаппай эле кой анда. Туруп калган ат чаап кыйнай алеңитип койбойлу. Окей, туугандар, аттын колдон келишинче маалыматын алдык, боюн, жашын. Ат каердики? Каерден келгенин сурап. Өзүбүздүн эле кыргыз жылкы экен таги. Анан кайсыл жерден чыккан жылкы? Жалал Абадтан, Октябрьскийден. Жалал Абадтан, Октябрьскийден чыккан а. Мынакей, колдон келишинче маалыматын алдык, туугандар. Эгер биз ала албай калган маалыматтар болсо, ээсине чалып дагы сурап, сүрүштүрүп, анан мынакей, жылоосу деле жакшы экен ат. Башын өйдө алып жүрөт экен жаныбар. Ээсине чалып дагы байланышып, соодалашып алсаңыздар болот. 200 000 сом экен. Кеми бар экен, туугандар. Мынакей, баскандары бир деловой экен да биягы. Өтө сонун. Ооба. Үстүлөрү жоонбу? Жуан, толо. Анан мойну толо экен амачы. Үстү хам толо. Үстү да толо а. Окей. Айгыр издегендер көрсө болот экен ама, ойда жүрүп келиптир. Майли, соодаңы берсин, жакшы сатып ал. Ат дагы барган жерине эгер сатылып калса, баракелүү аттардан болуп барсын.